Бисмилля, ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүн биз сиздерге 2023-жылдын 13-март күнү мына ушул берекелүү Ноокат шаарынан сиздерге чогуу салам айтабыз. Бүгүн Ноокатта курстар кандай болду? Аптанын биринчи күнү курстар, рубль, евро, долларлар кандай турат? Сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Андан дагы, туугандар, мен ар дайым айтам, биздин каналга катталып коюңуздар, мына ушул видеобузга дагы лайктан басып коюңуздар. Бул жерде сатып алуу Капитал Банкта доллар 87,32 экен, евро 93,00, рубль болсо 1,14. 1000 рублиңиздер 1146 сом болуп турган кези мына ушул Капитал Банкта. Байтушун банк, бул банкта сатып алуу доллар 87,32, евро 93,70, рубль болсо 1,14. Бул жер дагы Доскредо банк, бул банкта сатып алуу доллар 87,40 тыйын, евро 93,40, рубль болсо 1,14. Бул жер дагы Коммерциялык Кыргызстан банк, бул жерде сатып алуу доллар 87,32, евро 93,20, рубль болсо 1,14. Эми болсо сиздерге обменканы көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жерде. Акча алмаштыруучу жер валютчиктер, бул жерде доллар 87,30, рубль болсо 1,14 экен. Кийинки акча алмаштыруучу жер дагы мына ушундай, көрүп алсаңыздар болот. Азия банктын курстарына көз салабыз. Бул жерде сатып алуу доллар 87,32, евро 84,00, рубль болсо 1,14 экен. Эми болсо сиздерге Эко Исламик банк менен Финка банкты көрсөтөйүн. Бул жерде сатып алуу Финка банкта доллар 87,40, евро 94,00, рубль болсо 1,16. Эко Исламик банктагы доллар 87,20, евро 93,10, рубль болсо 1,14. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстарды көрдүңүздөр. Сиздерге колубуздан келишинче ар дайым кызматтарды кылабыз. Андыктан лайктан былчыйтабыз, туугандар, былчыйтып, былчыйтып басып коюңуздар. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аман-сакта, баарыңыздар сак саламатта туруңуздар.